Эми этикафка отурган адамдарга, балдар, кээ бир амалдар макрух болот. Мисалы, этикафка отурган адам мечитке келип алып, мечитте дүнүйө ишин кылуу ал үчүн макрух тахрими. Мечитке келип алдың, бирок телефон токтобой атат да, кечке чейин бизнесиңди кылып атасың, соодаңды кылып атасың, ишиңди кылып атасың. Уламалар жайыз деген, мабийни казыр кылбастан туруп соода кылса деген. Бирок кечке чейин алек болгон жакшы нерсе эмес. Өтө зарыл болуп калса, сенден башка кыла турган адам жок болсо, анда мейли, кылсаң болот. Телефон аркылуу, башка аркылуу кылсаң болот. Бирок мечитте отуруп алып эле баягы ишиңди аткара берсең, анда этикаф болбой калат. Мечитте турган адам дүнүйө ишинен алек болбостон, бүт баарын үзүп, токтотуп, 10 күн эс аласың эми. 10 күн бир гана сен зикирде, Куранда, тасбихте, истигфарда, тооба менен өткөзө аткан ай келет. Ошон үчүн этикаф кылган адам телефон алып келбестен келгени жакшы болот. Телефондорун өчүрүп, бир гана зарылчылык болгондо байланышып, калган учурда ибадат менен алек болуш керек. Мечитке келип алып соода ишини, дүйнө ишини кылышлык, балдар, ансыз деле макрух, этикафты өзгөчө макрух болот. Уламалар макрух тахрими деген. Ошон үчүн мечитке келип алып дүйнө иштерин кылганга болбойт. Түшүнүңөрбү? Андан кийин мечитке келгенден кийин дагы бир маселе: мечитке келбей, үн чыкпай жүргөндө болбойт. Зарылчылык болгондо сүйлөш керек. Зарылчылык болбосо, сүйлөбөгөн жакшы нерсе. Азыр айтып өттүк, зарылчылык болгондо гана сүйлөшүш керек, зарылчылык болбосо, сүйлөбөгөнгө аракет кылыш керек. Ар ким өзү менен өзү алек болгонго аракет кылыш керек. Түшүнүңөрбү? Этикафтын баягы кыскача негизги маселелери ушул. Ошон үчүн этикафка ким отурам десе, ниет кылса, биринчи ниет кылсын Алла үчүн этикафка отурдум деп. Экинчиси, баягы төрт нерсени эске алып, ошол менен этикаф кылсын: азыраак сүйлөсүн, азыраак эл менен аралашсын, азыраак тамак жесин, азыраак уктасын. Көбүрөөк убактын Куранга, зикирге, салаватка, истигфарга, тообага жана дубага өткөзсүн. Ушу менен аракет болсун. Иншалла, 10 күндүк орозосу, 10 күндүк этикафы пайдалуу болот, кудай кааласа. Ушунун таасири, бунун нуру, берекети бир жылга жетет, кудай кааласа. Сен бир жыл, иншалла, жакшы адам болуп жашайсыңар, иншалла. Алла мага да, силерге насип кылсын.